Биз ушу Кожо Арык айылындагы Кожо Арык ассоциациясынын мүчөлөрүбүз. Быйыл японский гранттан 175 000 акча утуп алып, мына эмеге, консервацияга оборудование алдык. Июльдан баштап ишибизди баштайбыз. Ушул күнгө чейин үй шартында гана жаап келдик. Кардарларыбыз бар, Москвага, Бишкекке, өзүбүздүн местный рыноктарга жапкан вареньяларыбыз, салаттарыбызды чыгарып атабыз. Бул жерде 10 жумуш орду болду. Быйыл буюрса, июльдан 10 жумуш орду менен аялдар камсыз болду. Ушул эле.